Ассаламу алейкум, урматтуу достор. Биз турган жер Нарын шаары, жаңы жол аймагы, ыплас сууларды тазалоочу жай. Өзүңүздөр көрүп аткандай, Нарындан болгон ыплас суулар ушул жерге келип агып түшөт. Андан ары түп-түс боюнча Нарын сууга куюлат. Өтө өкүнүчтүү нерсеси, өтө капа болгон нерсеси. Мына өзүңүздөр көрүп атасыздар, мына артымда суу агып атат. Бул толугу менен Нарындан ыплас суулар. Ыплас суулар келгени аз келгенсип, мына момундай болгон кан суулар келип атат. Кан. Эмне деген бул ичинде оору бар, кандай бир жаман нерселердин баары бар, аны бир эле Кудай билбесе мына биз билбейбиз. Мына көрүп атасыздар. Эми эң чоң катастрофа, экологический катастрофа деп мен жеке өзүм эсептейм. Анткени бул толук тазаланбастан негизи 3 этап менен тазаланыш керек: биологический, химический жана технический. Азыр биякта бир эле этаптан өтүп тазаланып, технический жагынан. Анан 2 этаптан тазаланбай, химический анан биологический. То есть мунун ичинде бактерия, канча деген микробдордун баарын өлтүрүлүп, анан биздин улуу болгон мына артыбызда турган Нарын сууга түп-түскүс барып ушул жерге куюлуп атат. Өтө өкүнүчтүүсү, бул өтө бир экологический катастрофа деп эсептеймин. Бул өтө өкүнүчтүү маселе. Биз өзүбүз Кыргызстандын жараны катары, ушул Нарын шаарынын өмүр бою тургуну катары, ушул Нарын шаарынын депутаты катары ушуну көрүп алып тынч жата албай атабыз. Кантип ушуну жатабыз? Улуу Нарын суусуна барып куюлуп атат. Канча кан, жин, оорунун баары ушул Нарын суудан аккандан кийин ушул биздин туугандарыбыз, ылдыйкы айылда жашаган туугандарыбыз ушул суу менен ичип жан багып оокат кылган айылдар жок эмес. Мына сиздерге көрүнүп атат болуш керек ол жерде кан болуп агып атканы. Канча деген чоңдорго кайрылдык, канча жогорку кеңештин депутаттарына кайрылдык, канча премьер министрлерге, керек болсо президенттерге кайрылдык. Кат жүзүндө жооп келет: бюджетте акча жок, карап атабыз деп. Мына азыр эми бизде жакшы бир мүмкүнчүлүк түзүлүп атат, бирок бизге айтып атышат, кредит эсебинде, кредит менен 2 миллион евроны кредит менен Нарын шаары силер салып алгыла деп. Бизге Нарын шаарыбыз бүгүнкү күндө республикалык бюджеттен муктаж болуп турабыз. Биз дотация болгон область. Биздин Нарын шаарыбызда чоң-чоң завод, фабрикалар жок тилекке каршы. Ошон үчүн биз муктажбыз. Ошон үчүн бизге кредитти биз төлөй албайбыз. Ошон үчүн бизге толугу менен грант мамлекет жазатып берсе жакшы болот. Бул өтө чоң көйгөйлүү маселе. Урматтуу достор, силерге аманат катары суранам, ушу Нарын шаарынын жалпы тургундарынын атынан ушуну жетишип бөлүштүрүп койсоңуздар, биздин чоңдорго, атка минерлерге жетип, бир ичтеринде бир жакшы сезим, ыймандар ойгонуп, бир ушул маселени чогуу бирдикте жогорку кеңеште карап, өкмөттө карап туруп чечип берет деген чоң бир үмүтүбүз бар. Рахмат сиздерге. Аллахым ыраазы болсун.